Ал Султан, азанда кандай амал салайын деп кыздар, жигиттерден суракнама эмес, суранычнама жиберип эдим. Баары келишип алгандай: «Салтан, жолашуу, жолашуу», — деп. Ал, кеттик, жолашабыз, тиркелебиз, куру боска карап отурмай, лүпүл басабыз. Сиздерге мага деген сол сый болсун. Эми мен буга акы сурамаймын, өйткөнү жалпы. Бирок бул жерге жазбаңыздар, бул жалпыдан. Ал жарайт, көрөм, мага көмөк келе ма деп. Жалпыга көмек ретинде, жалпыга менен сиздерге сый ретинде осылай амал жасап итермелейди улуу күчтөр деп, бол, бол, жаса, жаса деп. Жеке тазалау, жеке жолашуу, жеке «Салтан, өмүрүмдө осундай, осундай болуп жатыр» десеңиз, әрине, ол ақылы, қымбат. Сондықтан оған бөлек номер, жаңағыдай бөлек деп, сол номеріме хабарласасыздар. Не айтайын тағы? Міндетті түрде тіркелеміз, лүпіл басамыз. Мен де сондай жұлыққар болайын, өйткені қаншама қаралым, бір 100-200 ғана лайк. Игілік жасаңдар десем, «Амин, амин», — дейді. Оған жасап жатыр ма, жасап жатқан жоқ па? Мен өз алдымнан сіздерге, әрине, менің арым таза, сіздерге көмек ретінде беріп жатырмын. А бұны қабыл алу, әрине, игі іс жасау керек. Біреуге садақа бересіз ба, біреуге киім алып бересіз ба, біреуге тамақ алып бересіз ба, жарым жандарға көмектесесіз ба, жетім жесірді демеп, жасқап, аң құсқа тамақ алып бересіз ба, ол енді өзіңіздің арыңыздың алдыңызда өзіңіз жауап бересіз. Ешқандай жұмыс тегін деген нәрсе ол өтірік нәрсе ол. Сондықтан мен бұны сый ретінде жасасам, сыйға сый, сыраға бал болу керек. Сол ол пірім. Кеттік енді, айтарымды айттым. Рұқсат бұл жерде маған керек емес, өйткені мен өз құдайдың алдында, аруақтар мен ұлы күштердің алдында мен өзім сый ретінде бұны жасап отырмын. Біріншіден, маған солай бұйырып тұр. А егер енді біреулер бар, ақы сөйлеп, номерін, реквизиттерін қалдырып жатады, «Осы номерге ақша салып жібер» деп. Білмеймін, өздеріңіз қараңыздар. «Салтан, маған осы жақты» десеңіз, бәрі менің номерім бәр жерде жазылып тұр, Каспий номер сол жерде, салып жіберсеңіздер, білмеймін, мен жоқ демеймін ондайға. Сол жол ашу, жол ашқанда не бұл?